Ассаламу алейкум рахматулла баракатух. 2022-жыл, 1-февраль. Бизге Бишкек шаарынан «Мастерская счастья» деген женский клубтан кийим кечелер келип түштү. Буга ортомчу болгон жана ошол «Мастерская счастьядагы» мүчө Асель деген жердеш кызыбыз бар. Ошонун жардамы менен, кудай буюрса, кийим кечелер келип турат. 6-февралга, воскресеньяга Кара Көлдүн тургундарын баарын чакырабыз. Кийимге муктаждарды келип алып кетсеңиздер болот. Сөзсүз, бул жерде мүрөктө катталыш кеп эмес, бул жерде баардыгын чакырабыз. Мүрөктөгү катталгандар дагы жана катталган эместерди да чакырабыз. Келиңиздер, ошол берешен бир туугандардын жардамы менен кийим кечелер келди, кышкы кийимдер. Келип ушу кийим кече алып кетсеңиздер болот. Түшкү саат 12ден кечки саат 4кө чейин ачык болот. 6-февраль 2022-жыл.